Батукаев маселесин каралсак, эгерде ошол убактагы министрлер, ошол убактагы жаза аткаруу комитети, мына ГСИН деп козго, ГСИНдин башчылары ошолор жооп бериш керек да. Жөнөкөй врачтардын камалганы менин оюмча бул эч кандай адилеттүүлүккө болгон умтулуу деп эсептебейм да мен. Анткени ошол балдар онкологун камаса, башка кылса, эми билбейм эми андай болсо Кыргызстанда адамдар мамлекеттик кызматка иштештен, врач болуштан, мугалим болуштан баары эле коркуп калышат го. Батукаевдин маселесин карайм десе ошол убактагы мен 30 мүнөттүк азаттык иликтөө жасагам. Ошол убакта Рафик Мамбеталиев деген кимдер телефон чалгандарын бүт айтып берген. Айрым фамилиялар бар мисалы. Бул жерде Зарылбек Рысалиев деген депутат бар. Ошону өзүнөн дагы сурап койсоңор болот. Ошол убакта бизге берген интервьюлары сакталып турат. Да, мен телефон чалгам, ушинтип айтканмын деген жерлери бар. Менимче ошону такташ керек да. Чынын айтсам, болгону мындай бир ушундай маселелердин баардыгы бир чын эле мыйзамдуулук сакталсын, чын эле адилеттүүлүк болсун деген максатта эмес. Жанагы бир саясий багыттарга карап жасалбаш керек да. Баланча саясатчы козголсо эле ушул Батукаевдин темасы, булар баягы көзүр кылып мындай кармап алышкан да. Сен кыймылдасаң, мага сын айтсаң, мен Батукаев маселесин чыгарам, анан дачасымды чыгарам. Андай болбош керек да. Эгерде ким ката кетирсе, баары жазасын алыш керек. Анан эгер андай болбосо, мындай жанагындай врачтардын камалып кеткени албетте туура эмес го дейм да.